Ассаламу алейкум, Азирет Осмонов YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Бишкекте эң белгилүү, эң популярдуу Ош базарынын алдында турабыз. Жанымда Канат Шабданбеков досум бар. Бүгүн биз силерге өзгөчө шоу көрсөтөбүз. Шоу болсо мына ушул 50 сомдон бар экөөбүздүн колубузда. Ушул 50 сомду 15 минуттун ичинде алып сатып олтуруп, буюмду алып сатып олтуруп, биз эң чоң көрсөткүчкө жетишибиз керек. 15 минуттун ичинде ким эң көп сумма топтой алган болсо, ошол жеңүүчү болуп аталат, достор. Андан кийин биз чогулткан сумманы биз сөзсүз түрдө бул жактагы кайрымдуулукка жумшайбыз. Элдердин баары карап атат го. Ооба. Мунун акчасын чогултуп, сагынга кальян алып берип коелу деп атасың. Майрам го бүгүнчү. Сагынга кайрымдуулук кылыппы, бул жакта жардамга муктаждарга беребиз, туугандар. Андыктан алдыда ким көп акча топтойт жана ким мыкты соодагер экенин көрүңүздөр, ким аябай шаршып экенин көрүңүздөр. Ким аябай мыкты алып саткан болсо, ошол мыкты алып саткан болот. Анда эмесе 15 минутта ичинде ким көбүрөөк акча 50 топтойт, сомду канча сомго айлантып чогуу көрөбүз, достор. Анда кеттик. Кеттик, э? Кеттик. Достор, азыр биз Азиреттин айтуусу боюнча ушул 50 сомго бир буюм сатып алат экенбиз. Бирок ошол 50 сомго алган буюмду биз кайра кымбат сатабыз. 100 сомго сатсак, кайра 100 сомго бир буюм алабыз, анда кайра кымбат сатабыз. Анда биз баштадык. Ош базар с нами. Саламатсызбы, эже! Носкилер канчадан? Жакшылары, молодежныйраак бериңизчи. Кара эмес, мындай молодежныйраак, кичине ак носки. Давайте. Все, 80 сомбу? А 50 сомго, 50 сомго берсеңиз ылайыктап. Жараган бирокпу? Агынан берейинби? Агынан 50 сомго ылайыктап берсеңиз. Эмнеге тартып? Эртелеп коюңуз, эже. Кыскасынан, узунданбы? Айырмасы жок, эже. Все, болду. Мен Найк носкиин алдым. Эми азыр канча сомго сатабыз? Байке, носки албайт белеңиз? Неме, бул носки абдан жакшы носки, байке. Сиз кийсеңиз, бул булганбайт. Аябай жакшы. Жок, сатып эле алсаңыздар болот, эже. Байке, эми акчаңыз бар экен го, нормально эле, байкем. 100 сом коем мен. Элдер айтат, байке, ооба. Ооба. Учурашып коеюн десе да, карасам, кеттик. Кеттик. Достор, биз Ош базарынын ичинен баштадык. Буюрса, азыр мен биринчилерден болуп, бул жакта эмне бар 50 сомго? Так, 50 сомго алма алайын. Саламатсызбы, эжеке! 50 сомго алма берип коесузбу? Батыраак, болушунча батыраак. Биз шашылып атабыз, эжеке. Бул алмаларданбы? Жакшылардан салып бериңиз, эжеке. Келиңиз. Болду, болду, тартпай эле коюңуз, эжеке, ошол болот. Меңиз. Чоң рахмат, эжеке. Салам алейкум, байкелер! Алма алып койбойсуздарбы? Жок, жок. Ноокаттын алмасы, байке. Жок. Келиңиз, байке, 50 сом. 60 сомго. Туй. Эжеке, саламатсызбы? Алма албайт белеңиз? Ноокаттын алмасы, таза алма, сочный, мощный. Келиңиз, байке. Алма аласызбы? Азирет байке, Ооба. ичинде ошентип жүрөсүз. Давайте 100 сомго. 100 сомго неме алма алып коюңуз. Зато жейсиз, ичинде витаминдер менен. Аласызбы, байке? Келиңизчи, байке. 100 сомго алма алып коюңуз, байке. Өзүңүз эле жейсиз. Мен муну 10 жылдан бери жейм, байке. Ошон үчүн мына. 100 сомго эле сатам, байке, алып коюңуз. Алып коеюн. 200 сомго алсаңыз деле болот негизи. Чоң Все. Так, 100 сомго. 50 сомду сразу 100 сомго айланттык, буюрса. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Носки албайт белеңиз, байке? Монда менде ушундай 50 сомго носки бар. 60 сомго берем сизге. Негедир базарлардан сатыш абдан кыйын экен. Азыр биз буга, так. Саламатсызбы? Эмне алсак бул жактан? Булочка алсакпы? Могу канчадан, эжеке? 50 сомдон. 50 сомдон? Так, муну элдер жакшы алабы ушуну? Жакшы алат. Жакшы дешет, э? Давайте анда экөөнү бериңиз анда. Азат. Кое туруңузчу, давайте мен башка бир нерсе алайынчы. Торт барбы 100 сомго? Жок. 100 сомго торт жокпу, э? Так, эмне алайын? А, давайте, давайте, давайте. Бул канча сом? 100 сомбу? Бирөө 100 сом болобу, эжеке? Бериңиз анда. Экөөнү бербейсизби бирөөнү? Жок. Макул, эжеке. Так, рулет, э? Меңиз, мунун кереги жок уже. Эжеке, саламатсызбы? Рулеттер сатып атабыз. Атай сизге биздин кондитерский цехтен алганбыз. Эжеке, албайт бар. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, жигиттер? Могу носки алып койбойсуңарбы? Носки сатып жүрдүм эле да. Бутуңарда носки жок экен. Саламатсызбы, эже? Носки албайт белеңиз? Азыр бүгүн 23-февраль го, бир подарок этип коесуз да. Эже, 80 сомго эле берем сизге. 80 сомго эле берем, эже. Хб, жакшы, жакшы носки, эже, жакшы. Жок, эжеке. Кот тура на. Жок, азыр түшөт. Сиз мону сатып алыңыз, главный. Мына. Эркегим жок болсо деле алып коеюнчу. Эркегиңиз жокпу? Мына. Эже, 90 сом берсеңиз деле боло берет. Бербейм, өзү акча жок. Мына, берип койбоңузбу эле. Мына, эже, эми бул носкиди. Рахмат, эже. Азырет, мына. Ассалому алейкум, кандай, шеф, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Рулет алып коесузбу, байке? 150 сом. Мен караңыз. Жок, анан учурашасыз. Бул жакта секунд менен кетип атат. 150 сом, эжеке. Келиңиз, 150 сомго алып коюңуз. Аябай сонун. Жаңы эле биз өзүбүз жеп көрдүк да, эжеке. Алып коелубу? И, алып коюңуз муну. 200 сомго алдыңызбы, эжеке? Ой, рахмат. Аябай мындай эме берешенип турбайсызбы, эжеке? 50 сом кийин берем, эжеке. Ассаламу алейкум, байке. Канчадан болуп атат шыпырга? 130, 120-дан. 130? 130га бирөөнү бериңиз. Сдача барбы? Азыр шыпырга алып атам, достор, бул жакта. Сдача барбы, байке? Кетпей мына. Канча бар экен бул жакта? 60. Меңиз анда. 60. 140 сомго алдым, байке, анда. Мейлиңиз, байке. Могу сатып алгандарды убакытка кошпош керек экен, э? Убакыт сатып алгандарды убакытка кошпойсуз. 90 сомго эмне бар ылайыктуу? Кандайсыздар? Бере бергилечи бирдеке. Эмне болсо делеби? Изолентачы. Канча сом? 30 сом. Наушник барбы анда? Болобу 200 сомдон. 100 сомдуктар жокпу? Сомдук мындай эле бар. Бере бергиле. 90 сом боло береби? Все, рахмат. Азыр, достор, биз 50 сомду 100 сомго чыгардык. Так, бул жактан бир нерсе сатып алабыз анда. Эжеке, 60 сомго эмне бересиз? Керектүү аябай. Элдер ала турган. Алма, жок, азыр алма, жаңы эле алып алдым да. 60 сомго? И, неме бериңизчи? Салфетка бериңизчи, влажный. Канча сом? 60 сом, э? Все, рахмат, эжеке. Так, 200 сомго бир шыпыргы, бир салфетка алдык. Эжеке, салфетка керек эмес беле? Могул жерде турасыз, салфетка менен арчынасыз. 100 сом эле, эжеке. Скидкасы менен 80 сомго берем, эжеке. Азирет бүгүн бекер берет. Бекер. Сиз мага бекер беришиңиз керек, эжеке. Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз? Сиз могу салфетканы алып койбойсузбу? Бизге аябай кереги тиет да, кыз кишилергечи. Болгону 100 сом. Азыр скидка менен сизге 99 сомго берем. Давай 100 сомго, келиңиз. 100 сомго, 100 сомго. Ай, сонун. Могу сизге буйрусун, а? Мейлиңиз. Келип туруңуз. Кайра мен баралы. Байке, салам алейкум, кандайсыз? Могу наушникти сатып жүрдүк эле, байке, 150 сомдон. Аябай жакшы наушник. Анан ушул наушникти алып койсоңуз, байке, сизге өзү мындай, буну деген мындай минтип койсоңуз эле музыка которула берет да. Эме булай. Ютубтан звезда кыла турган болдуң го сен. Байке, анан элдер айтпайт. Жок, байке. Сизде жок. Кыргыз барсаң учурашып. Жок, убакыт керек болуп атат, байке, бизге убакыттын ичинде. Албайм да. Элдер айтат анан, байкенин акчасы жок экен деп. Кеттик. Саламатсызбы, эже? Аябай жакшынакай экенсиз. Наушник албайсызбы? Жок. Элдер айтат, эже, бир наушник сатып алып албай коюптур да. Байке, салам алейкум. Шыпыргы керек эмеспи? Шыпыргы алып коюңуз, байке. Эжеке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Майрам менен. Шыпыргы керек эмеспи? Той ата. Саламатсызбы, эжеке? Шыпыргы алып коюңузчу, пожалуйста. Дагы бирөөнү алып койсоңуз, муну үйүңүзгө керек. Аябай өзү шыпырат, эжеке, мондайчы. Хотя 150 сом. Сиздер аласыздарбы? Муну алып коеюнчу, жаман жүдөп кеттим. Так, ассаламу алейкум. Тамагыңызды тартып алсын, байке. Жок, сизди тартпайм мен, бияка өтүп кетейин, учурашып коеюн. Майрамыңыз менен. Саламатсызбы, эже? Могу наушник сатып алып коюңузчу. Деме, 150 сомго эле сатам. Токтон. Саламатсызбы, эже? Кандайсыз? Эже, биз могу наушник сатып жүрдүк эле да. 150 сомго. Подарок этип коесуз балким балдарыңызга. Бүгүн майрам го. Көчөдө келдириңиз. Салам алейкум, байке. Кандайсыз, жакшысызбы? Могу наушник сатып жүрдүк эле да, 150 сомго алып койбойсузбу? Бул аябай жакшы. Жок, сиз бирөөгө подарок этип коесуз да бүгүн, байке. 150 сомго эле, байке. Байке, 150 сомго эле. Байке. Саламатсызбы, эже? Эже. 150 сомго эле. Саламатсызбы, эжеке? Шыпыргы албайт белеңиз, эжеке? Шыпыргы аябай сонун шыпыргы да бул. Атайын. Өзбекстандан келген. Албайт экен. Бул жактанчы сразу эле көрүнөт, ким алат, ким албайт экеничи. Уже психолог болуп каласың. Салам алейкум. Кандай, шеф, ден соолуктарыңыз жакшы? Тааныдыңызбы? Мен сиздин неме байкем болосуз да. Шыпырга алып коесуз, байке. Шыпырга аябай керек. Шыпырга алып коюңуз. 200 сомго жаңы бул жактан алдык, өзбекстандык шыпырга да. Алып коюңуз. Майрамыңыз менен үйүңүзгө, келинчегиңизге алып барып берсеңиз, могу сонун майрам болот. Алат, байке, аласыз. Могу үйүңүзгө керек болот, байке, алыңыз. 200 сомго. Эй, эжеке, сиз менин соодама кийлигишпеңиз. Конкурент болбоңуз, эжеке. Келиңиз, могуну 200 сомго алып коюңуз, байке. Керек үй бүлөңүз барбы? Үйдөн жок да. Ак окуй. Ассаламу алейкум. Я. Учурашып койбойлубу? Ассаламу алейкум. Учурашып коюн атым, байке, жөн эле. Кайсыны? Эмнеге? Силер тартып атамын мен. Бизди дагы тартып атсың, биякта соодагерлерди дагы тартып атсың да, мен охранада иштейм биякта. Так, кеттик биз. Ассаламу алейкум. Байке, шыпыргын алып койбойсуз, байке. Аябай сонун шыпыргы, байке. Жапжаңы. Алып коесуз, мына бул эжеке. О, эжеке, щедрый эжеке. Эжеке, жүзүңүз жарык эжекеңиз, эже. Эжекем, алып коюңузчу. Мен кетпейм андан, могул жерде жатып алам. Все, кетип коюңуз. Саламатсызбы, чоңуз? Наушник тааныбай элесизби? Могу наушникти 150 сомго сатам сизге. Алып койбойсузбу? Элдер айтат да, мындай татынакай кыз экен, акчасы да бар экен депчи. Ойлонбой эле алып койбойсузбу? Жок, мен өзүм. Жигитиңизге подарок этип коесуз да. Жигитим жок. Анда бир жигит эме үйдө бирөөнү подарок этип коесуз да. Жок. Негизи акчаңыз бар беле? Салам алейкум, байке. Могу наушникти алып коюңузчу 150 сомго. 150 сомго. Салам, 150 сомго эле. Жок, 150 сомго наушник. 150 сомго наушник. 150 сомго наушник. Жок. Деме, убакыттар болот бизде, просто могу сат. Могу наушникти аласың? Могу наушникти аласыңбы? Ала албайм. Андан кийин. Давай, кет. Алып чык телефонуңду. Убакыт кетпейт бул. Качып туруңуз. Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшы, иштериңиз жакшы. Могу шыпыргыны сизге берейин моундай элечи. 200 сом берип коюңузчу ордуна. Аябай керектүү сизге. Болуңуз батыраак, эжеке, ооба. 250 берсеңиз андан бетер сүйүнүп, бүгүн майрам эмеспи, эжеке? Майда жок экен да. Бересизби ушунун баардыгын? Эми майдалап алып калды өзүң акчаңды. Канча? Майда барбы я? Байке? Жок. Кимде майда бар? Азыр алып келип берем анда, эжеке. Канча сом алып келип берем? Сенде барбы? Бар турбайбы сизде? Ол. Жетпейт да, 170 эле экен. Беребиз 170 мейли. Сиз да өзүңүз эмгек кылып атасыз. Всё. Рахмат чоң, эжеке. Болот. Болот. Ассаламу алейкум, байке. Могу наушникти алып койбойсуз 150 сомго. Аябай жакшы наушник, байке. Монтсеңиз эле которулат, байке. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Но сиз тартып артта карап турсаңыз, байке. Могу наушник 150 сомго эле алып коюңуз, болду, кетип калабыз, байке биз. Алып коербуз эми. Кайра сатып жейсиз да. Негизи элдер байбы же кризиспи белгисиз. Бирок ассаламу алейкум, байке. Могуну 150 сомго сатып жүргөнбүз да, байке. Алып койбойсузбу? Пожалуйста. Иә. Байке, сизге кереги тиет бул. Странный карайт го. Азыр биз конфет немеге кирдик, базарына кирдик. Бул жактан ассаламу алейкум, байке. Конфеттерден эмне конфеттер жакшы? Элдин баарына жакшы кете турган. Мага, байке, 270 болдубу? Могу канча сом? Бул 300дөн. 300дөн? 200 сомго бербейсиз, байке? Жок, 200гө. Кечки базар. 270ке берейин. 270ке? Сага. Мен кайра 300гө сата албай калам да, байке, мунучу. Давайте мындай 220 сомго бериңиз. Сатабыз муну биз. Коюңузчу, байке, 300гө азыр эч ким албай коет азыр. Мына 280. Давайте мону бериңиз анда. Канча сомго? 280ге. 270 акчам бар. Давай. Всё, салам алейкум, байке, мейлиңиз. Эжеке, конфеттер жаңы келди. Казакстан, Турция. Эжеке, вообще. Биз тура эмес жакка кирип алып турбуз. Конфет сатат, насыбай саткан жакка кирип алып турбуз. Саламатсыздарбы, кыздар? Майрамыңыздар менен. Могу наушникти 150 сомго сатып жүргөнбүз да. Өтө жакшы наушник, сиздерге керек этет. Мен өзүм 200 сомго алдым да. Жок, наушник сатып алсаңыздар болду. Ассаламу алейкум, байкелер, кандайсыздар? Могу наушникти алып койбойсуздар 150 сомго, байке. Ке, мага просто. Минч керек экен, минч керек экен азыр. Саламатсызбы, эже? Мен аябай кыйналып аттым эле да. Минткенде болбойт окшойт. Жигиттер, салам алейкум. Конфет алып койбойсуңарбы? 300 сом. Ооба. Саламатсызбы? Эми ушул конфетти сатып алып өтө туура эмес кылып алдым менимчечи. 300 сомго эч ким албайт окшойт. 300 сомго сатып алып коюңузчу. Алло. Только меня потом этот поймут. Саламатсызбы, эжеке? 300 сомго конфет алып коюңузчу, эжеке, аябай керек болот бизге акчачы азыр. Могу кадимкидей мен тияктан сатып алдым да, бизде ушундай программа болуп атат. Алып сатыпчы. 300 сомго алып койсоңуз, мен аябай ыраазы болот элем, эжеке. Мен сизден кайра курут сатып алам ошол эле акчагачы. Давайте, эжеке. Все, батыраак, эжеке, болуңуз. Жок, чыгарбайбыз, эжеке. Так, муну 300 сомго саттык, 270 сомдон 300 сом болду. Эжеке, курут канча сомдон? Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Байке, мен аябай кыйналып аттым эле, могу наушник эле сатып алып коюңузчу 150 сомго. Байке, 2 сааттан бери жүрөм. Эй, братан, тааныйм сени бир. Жок, эми алып коюңузчу, байке. Жок, макул, таанысаңыз деле, байке. 150 сомго эле, байке. Э, Нурсултан. Мон 150 сомго эле, байке, пожалуйста, өтө кыйналып жашап аттым эле да. Биз наушник менен бизнес кылабыз. 8 минуттан кетти. Э, ал давай, байке. Ооба, 150 сом. Мейлиңиз, байке. Давайте. Точно 150 сомбу? Evet. Кетти. 80, 100. Рахмат, байке. Жок, элдерге өтө турган бир нерсе алыш керек да. Канчадан дейсиз? 250. 250гө алып, мен кайра сата аламбы 300 сомго? Сатасың, 500 сомго чыгасың. 500 сомго сатамбы, э? Жок, куруттан чыга албайт. Куруттан чыга албайт. Аз келем азыр. 200 сомдук бериңиз. Кандай кылып берейин, натуральный обработка? Или неме берсеңиз, эң көп эмнени алат, эжеке? Эң көп. Эң көп сатып алган. Натуральный өрүктөрдү алышат. Натуральный. Давайте натуральный өрүк бериңиз. Витаминдүү. Ооба. Все, бериңиз, эжеке. Эжеке, батыраак. Тияк тартпай эле. Эжеке, 100 сомго бербейсизби ушуну? Аябай ыраазы болот элек да. Э? Кайсы өрүк? Болобу? Ошону 1 килограммды. О, эжеке, чоң рахмат сизге. Бизди Баткен. Все, аябай чоң рахмат. Баткендики. Өрүк Баткендики, э? Все, ошону билип алайын. Мынакей. Чоң рахмат, 100 сомго алдым. Чоң рахмат. Эжеке, өрүк сатам, эжеке. Кайра. 150 сомго эмне келет, эже? 150 сомго шарик келет. Кандай шарик? Мына. Мондай алсаң болот, мындай алсаң болот, мондан 3 алсаң болот. Мондан 3тү? Мындан бирөө келет. Бул 70 сом. Мындан 2-ни. Мондан 2-ни, мондан Муну жүрөк. Лялечка. Человек паук берсеңиз. Ал бер ушул жерден. 150 сомго келет, э? Ооба. Могу сатып алгандарды убакытка кошпойбуз, жигиттер. Жок, эй, доске, анда убакыт кетип калат экен анда. Биз сатканга убакыт бер да. Тура эле болдубу ошондо? Ооба. Все. Все, кетти. Каяка баралы? Кайра. Ассаламу алейкум, байке. Өрүк албайт белеңиз? Баткендин өрүгү, байке. Алып коюңузчу, пожалуйста, мына. Жаңы эле тияктан алдым, мен сизге азыр сатып атам мына. Килограмм. Муну өрүк саткан жерге эмес. Өрүк 200 сомдон болот, байке. Келиңиз. Баткендин өрүгү алып коюңузчу, байке. Канча кило бар? 1 килограмм. Батыраак, байке. Аласызбы, байке? Мына. Таптаза, тез жактан алдым. Келиңиз. 130. Жок, мен тияктан кымбат алдым, байке. 200 сомго, 150гө, кача 150гө сатайын, байке. Өзүңүз бул жактан кайра сатып аласыз. Просто камера. А, 200 сом бар турбайбы, байке? 200 сом бербейсизби? 150 сом. А, все, хорошо, макул. Так, жанатан бери алып сатып алып, эми 250 сом коштум. Эжеке. Саламатсыздарбы? Мону сатып жүргөнбүз да 210 сомго. Могу экөөнү бириктирип. Жок. Мону подарок этип коесуздар да мына эмелериңиздерге. Байке, сатып албайт белеңиз? 200 сомго эле сатып атам, экөөнү бириктирип. Жок, 200 эле сомго сатып атам. 10 минуттан кетти уже. Э, ал сатып алгандар мына, ой, рахмат, эже, как вы очень приятные, добрая, да? 200 сом болду. Эмне сатып алсам эми? Могу бумага канча бир штук, эже? Жок, пачкасы канча? 120. Давай бир бумага ал. Бир бумага алайын. Анан могу сатканга убакыт бербе, доске. Жок, катуу. Кое тур азыр. Мондай кулак чукугуч алайын. Же шампунь алсамбы? Шампунь алып кой да. Шампунь канча сом могулар? 140 сом. Могу 120 сом болобу? Арзаныраактары барбы? 80 сом. Мага жакшылап карабайсың. Боле, ойлонгонго убакыт жок, ал. Жок, буга убакыт Кетпейт, доске. Кетет, доске, баарына. Ой, доске. А, все, все, все. Могу канча сом? 80 сом. Как раз. Ошону ал. Батыраак, батыраак, батыраак. Все, кеттик. Саламатсызбы, эже? Могу экөөнү бириктирип 250 сомго сатып аткам да. Алып коюңузчу, пожалуйста. Эже, саламатсызбы? Мен өзүм кыйналып жашайм да. Көп жылдан бери ошо бумага заводдо иштейм да, эже. Анан эң акыркы байлыгым ушул болуп калды, эже. Бул керек. Окшош экенбиз да, эже. Байке, эмне бар сизде? Элдерге бат сата турган эмне бар? Давайте 50 сомго өрүк бериңизчи, байке. 1 килограмм. Жакшы өрүктөр эмес, кайра элдерге сатыш керек болот да, байке. Батыраак, байке, болушунча батыраак. Канча болду? 11 минут болуптур. Батыраак, батыраак, батыраак. Шашпай сал. Все, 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 все. Болду, бериңиз, бериңиз, боло бер. Чоң рахмат, байке, чоң рахмат. Так, биякта бизде 300 сом бар, азыр муну 200. Салам алейкум. Эжеке, өрүк албайсызбы? Ассаламу алейкум, байке. Өрүк албайсызбы? Жок. Эжеке, өрүк албайсызбы? Саламатсызбы, эжеке? Өрүк алып койбойсузбу? Ассаламу алейкум, дос. Өрүк албайсыңбы? Канча сом бул? Сопсонун өрүк 200 сом. Эң 1 килограмм өрүк. Мол жактан алып чыктым жаңы элечи. Батыраак, Баткендин өрүгү. Давайте 200 сомго, жигиттер. Март болбойлу, майрамыңар менен. Бирге болсун. Давайте 200 сомго. 100 сомго. Жок, 100 сомго аябай арзан болуп калат. 150 сомго ал хотя. Давай, давай. Давай. Батыраак болушунча, на. Муну сен карма. 200 сом бар турбайбы? 200 сом? Дагы 100 сом бере бер да. Ай, жуматтык. Саламатсызбы, чоңуз? Аябай жакшынакай экенсиз да, мондай кереги жок беле? Так, так, так. Ассаламу алейкум, байке. Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум, байке. Мону сатып алып коюңузчу, пожалуйста, 250 сомго. Сиз сатып албасаңыз, байке, мени сабап кетишет, байке. 250 сом үчүн. 250 сом үчүн. 250 сом үчүн, байке, менин тагдырыма балта чаппаңызчы. Мына керек эле машина жууйсуз бу менен, байке. Бе, байке, 2-3 ай мына, байке. 250 сомго эле, байке. Байке, 200. Жок, байке. 250 сомго эле алып коюңузчу, байке. 2 эле мүнөт убактым калды. 250 сомго мына, байке. Эмне бул? Мына бул туалетный бумага, машина жууган тряпка, байке. Машинам жок да менин. Эми, байке, алып коёруңузчу, бе, подарок этип коесуз бирөөгө. Алып коёруңузчу эми, байке. Жаман битиркенсиз, байке. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Могуну, байке, 250 сомго алып коюңузчу, пожалуйста. Мен азыр деген кыйналып жашап атам да, аябайчы. Акчам жок да, мен алайын десем. 5 брачкам бар да. Могуну алып коюңуздарчы, саламатсыздарбы? 250 сомго эле сатам, эже. Өтө кыйналып атам, эже, азыркы убакта. Убактым 2 эле мүнөт калды, эже. Байке, могуну алып коюңузчу, сиз мына кичине крутойраак көрүнөт экенсиз да, байке. Могуну 250 сомго эле сатам, мына могу бумага да керек. Могуну машина жууйсуз, байке. Могу мисалы 2 айга жок, 2 айга жетет да, байке. Пожалуйста. Ооба, 300 эле берсеңиз болот да. Тамаша. Мына, рахмат. Бизде 250 сом болду. Каякта 2 мүнөттөй? Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Могу, байке, 250 сом берем, байке, могуну 350 сом кылып бериңизчи. Өтө кыйналып атам да, байке. Кийин сизге кайтарып берем 100 сом. Элдер айтат, байке, соодаңыз деле болот, мындай кайрымдуулук кылып койсоңуз, байке. 350 сом, 350 сом кылып. Буну кайра кайрымдуулукка алып барып беребиз, акча чогултуп. Чогулган акчаны. Уже 1 мүнөт, менин 1 мүнөт убактым калды. Сиз могуну 350 сом кылып берип коюңуз, чогулган акчаны биз кайрымдуулукка. Точно кайрымдуулук. Ооба, точно. 400 эле кылып бере берсеңиз болот, байке, 50 сом кошуп. Биз неге могу камераны ошондо 350 сом кошуп коюңуз, байке, 400 сом. Болду. Кайрымдуулук да, байке. Кайрымдуулук. От души. Ва алейкум салам. Байке, 50 сом барбы, байке? 50 сом берип коюңузчу. От души, от души. Мындай жардам болду. Все, рахмат, от души. Все, азыр мен убактым бүтүп бүтсүн азыр. Табасын. Байке, 50 сом барбы? Пожалуйста. Ооба, 50 сом. 50 сом. Керек болот, байке. 50 сом керек болот. Все, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, байке. Саламатсызбы, чоңуз? 12 сом барбы? 12 сом жокпу? Салам алейкум, эжеке. Сайыз канчадан? Сен эмес. Батыраак, батыраак, ооба, мен ошолмун. 25. 25? Бериңиз, 1 килограмм бериңиз. Ооба, батыраак бериңиз, эжеке. Азыр бизде 450 сом бар, чисто алып саткандардан 450 сом болду. Көрүк салып бериңиз, эжеке. Батыраак. Кандайсыңар? Батыраак, батыраак, эжеке. Эме. Да, 20 сом бериң. А, бериңиз, э? Все, все. Эжеке, сабиз алып коюңуз, сабиз керек өзүңүзгөчү. 50 сомго сатам, эжеке. Келиңиз. Эжеке, сабиз алып коюңузчу 100 сомго, болгону 100 сомго, аябай даамдуу сабиздер. Албайм, мен кечинде алам, азыр албайм. Азыр эле алып коюңуз, эжеке, эми. Каякка көтөрөм? Жок, могул жака коюп кой, мен жеткизип берем, эжеке, доставкасы менен үйүңүзгө. Болуңуз эми, эжеке, алып коюңуз. 100 сомго алып коесузбу? Жөн эле мен. И бул жак албадыбы? Мына, эжеке, сатышып коюңузчу 100 сомго, эжеке. Жөн эле берди. 100 сомго, 100 сомго, давайте. 100 сом болуп кетет да, кичинекей. Эжеке, коюңузчу эми, тырышпаңызчы эми. Мен майла, бериңиз анда 50 сом. Байке, 10 сом барбы? Иә. 10 сом. 50 сом барбы, байке? 50 сом деле болсо бериңизчи. Убакыт аз эле калды, байке, давайте. Достор, менде могул акча чогулду. Ал эми Азирет каякта жүрөт экен, Азиретке барабыз азыр биз. 50 сом, келиңиз, келиңиз. 50 сом берип атам. Все, рахмат, эжеке, чоң. Достор, мен азыр 15 минута ичинде, так, санайбыз азыр. 300, 400, 460, 470, 475 сом топтодум. Азыр Канатка барабыз эми. Салам алейкум. Кандай болду? Эмне Соода болду, кандай кандай болду? болду? Жүр бул жака. Давай, сен биринчи сана. Так, менде 470 сом болду. 470? 470 сом. Сенде канча болду? Иә. Никогда не сдавайся. Безумно быть первым, да. Канча болду сом сенде? Как ты угадаешь? Меникинен көбүрөөк Как ты болду. думаешь? Сеники эле ушунун тегереги болду менимчечи. Я тогда не смотрит весь народ. Мен тактык болуш үчүн, мамлекет өнүгүш үчүн, жаштар таза иштеш үчүн мен бүгүнкү чогулткан акчамды 50 сомду канча сомго айлантканымды мен силерге санап берейин. 5, 100, 100, 150, 50, 250, 300, 300, 500, туугандар. 500! Достор, Канат Шабданбеков Чындыгында. 500 сом чогултту, мен 470 сом чогулттум. Ошондо 30 сомго меники аз болуп калды, э. Сени куттуктайм. Сен бул жолкусунда ким соодагер болорун билдиң да, доске. Ооба. Бул жактан соодагерчилик жактан сен жакшы экенсиң. 1000 сомго кальян келеби? 1000 сомго жок, кальян келбей калат. Биз муну Кечирип кой, сагын, пожалуйста, досум, кечирип кой. Сенден бөлөктөр да бар экен. Жардамга муктаждар. Жардамга муктаждар. Биз азыр, достор, бул канча? 1000ге жетпейт, э? 970 сом. 970 сомду азыр Я биз победил. Кайрымдуу, жардамга муктаж адамдарга беребиз. Анда бир рулет жолсом болобу? Болбой калат. Болбой калат. Кеттик анда тияка. Кой, алып барып бере. Дам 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 дарам дарам дам. Саламатсызбы, эжеке? Канча сомдон? 5 сомдон, э? Азыр Канат экөөбүз салмакка түшүп көрөбүз. Давай. Сен түшүп көрсөң. Так, канча көрсөтүп атат? Канат азыр 86 килограмм чыкты, достор. Куртка, суртка. Куртка менен, баардыгы менен. Азыр мен түшүп көрөм азыр. 85. 85 килограмм чыкты. 1 килограмм сенден арыгыраак. Эжеске анда мындай кылып коелу, 300. 350. Так. 450 сом. 450 сом. Мен 470 сом берип коелу. 450 сом берип коеюн эжекесизге. Экөөбүз. Эжеке, мынакей экөөбүздүкү биригип ушунча болду. Сиздин эмеңиз, таразаңыз бизди арык көрсөткөн үчүн ушундай берип атабыз, эжеке. Ишиңизге ийгилик. Саламатсызбы, эжеке? Таразага. Канча сомдон сиздики? 5 сомдон, э? Бул жактан Канат 102 чыкты деп. Бул жактан 86 300, э, качып турчу? 86 300. 85 300. Апа, бизди ушундай туура эле көрсөтөт экен. Симпатичный көргөзгөнүңүз үчүн. Таразаңыз жакшы экен, апа. Болгон акчабызды берели сизге. 400, 450, 510 сом. 510 сом, эжеке. Бар болуңуз. Бар болуңуз, эжеке. Ийгилик ишиңизге. Достор, мына ушинтип бүгүнкү биздин чыгарылышыбыздын соңуна келип жеттик. Өзүңүздөр, силерге кызыктуу болду деген ишеничтебиз. Сөзсүз түрдө биз комментарий жазып, лайк басып, биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Кандай болду, Канат, сага? Чындыгында мындай башкача ощущение болот экен. Элдердин баары албайбыз десе да таарынат экенсиң. Бирок мындай таарынбай дальше кеткенге аракет кылдык. Кантсе дагы эме бул чогулган акчаны муктаждарга беребиз деген баягы иште цель бар болчу да. Бирок несе болсо да сенден көбүрөөк акча чогултканга аракет кылдым. Демек, мен соодагерликке, өзүмдүн бизнесмендикке өзүмдө мындай ыгым бар да. Таластыктардан өтө эле мактанат деген казармандыктар деген ошол чын эле окшойт. Казармандыктар азиретти сөкпөгүлө, бул тамашалап койду. Тамаша. Анан, достор, сен өзүң негизи буга чейин мындай соода саттыкта иштеп көрдүң беле? Мен кичинекей кезимде, 6-класс кезимде алюминий алып сатып иштечүмүн да. Ошондо 11-класстын балдары келип, бизге налог салат, сен алюминий менен иштейсиң, бизге акча чыгарып бер депчи. Кичинекей кезимде алюминий алчумун да, эки мешок алюминий алчумун. Аны районго барып өткөрчү элек да. Райондо бир бешинчи дом бар болчу, ошонун төртүнчү этажына чыгып өткөрөсүң, түшчүң. Бешинчи дом алдына келгенде мен бир тууган байкем, тиги Мамат байкемди тааныйсың да. Ооба. Сен эшикте туруп тур, мен алюминийди сатып чыга калайын деп, эки мешок алюминий жести алып кирип кетчү дагы, мага бир тикеле акча берип койчу. Ошол чындык дагы деле ачыкка чыга элек. Ошо эки мешок алюминий канча сом болгонун азыркы убакта эч ким биле элек. Ооба, достор, мына ушул катылып жаткан сырды жакында ачабыз, достор. Бул Канат Шабданбековдун бир тууган агасы Канатты кантип алдагандыгы тууралуу алдыңкы чыгарылыштардан көрө аласыздар. Баарыңыздарга Чындык алдыда. Чындык алдыда. Баарыңыздарга чоң рахмат, достор. Алдыда. Көрүп туруңуздар. Көрүп туруңуздар.